Regionda Абалки Мафтырдык программасы. Саламатсызбы? Улут белек оңгусу билинбеген, уруу белек уюгу бириндеген, уюткусу жок беле жет атандын улуулугун боюна сиңирбеген. Бүркү аштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган билик кыргыз, бөлүнгөндө бүлүнөт бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик кыргыз. Тегин жаман болчубу тентип кеткен, тексиздердин артынан ээрчип кеткен, мезгилдери болгонбу бабалардын мекенинин бир бурчун кемтип кеткен. Сайдын ташын сатпаган тирик кыргыз, салтын бийик сактаган жигит кыргыз, сан миң жылды карыткан тарыхың бар, сай сайларга бөлүнбөй бирик кыргыз. Наадан белең кегиңдин дилин бузган, найнык белең элиңдин тилин бузган, ырксыз белек ырысы ыдыраган, ынтымактуу журтуңдун жигин бузган. Намысыңды, наркыңды билип кыргыз, нагыз улуу дүйнөңө кирип кыргыз, коктук олот жериңди кое туруп, кол башында муштумдай бирик кыргыз. Бул аптада Кыргызстандын экс-президенти Роза Отунбаеванын билдирүүсү өлкө ичиндеги да, сыртындагы да кыргызстандыктардын дээрлик баарынын жумшак түрдө айтканда маанайын чөктүрдү. Маселенин баары Бишкектеги Көркөм сүрөт музейинде аялдардын укугу тууралуу көргөзмө көрсөткөн болуп, кайдан жайдан жалаңач аялдын пайда болуп калганынан улам чыкты. Көрсө бул искусство экен. Көрсө буга кыргыз эли суктанып, искусствону туура түшүнүп, колдоп, кубаттап, мындайча айтканда сиз аялыңызды, кызыңызды, апаңызды, энеңизди жалаңачтанып көчөгө чыгууга чакырсаңыз, заманбап маданияттуулук кылган болот экенсиз. Аны түшүнбөстөн каршылык кылсаңыз, демек сиз айылдык. Роза Отунбаева айткандай, мырк экенсиз. Извините, мы с вами рассыпемся на сельских, городских, на мырков и на еще кого-то и так далее, и так далее. Мырк, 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 деп. И был бой то, что он был. Айлыктар, чиновой ногуна, чиновой байгуна, узгорн, маданиятын арды да готтор гуля. Был бой, современное искусство деген бар бүгін. Жалаңаштануу маданият болсо, биз аны үйрөнүп колдошубуз керек болуп жатса, а балким биринчи Роза Отунбаева өзү баштап берер. Такыр жалаңаштангандан уялса, ички кийимдери менен деле жүрө берсин. Неге андай кылбайт? А балким жанагы төңкөрүштөрдө кийип жүргөн баш кийимин кайра кийип баштаганына караганда, Роза Отунбаеванын бул кадамдары да жөн жеринен эле жасалып жатканга окшобой турат. Айылдыктарды мырк деп, шаардыктардан бөлүп жаруунун артында кандай максат болушу мүмкүн? Кыргызстандыктардын 90%га жакыны айылдыктар болсо, анда бүт эле кыргызстандыктар мырк болуп калабы? Ошол мырктардын ичинен президенттер чыгып жатса, Аскар Акаев да, Курманбек Бакиев да, Роза Отунбаеванын өзү да, Алмазбек Атамбаев да айылдан чыгышпады беле. Азыркы президент Сооронбай Жээнбеков да нак да айылдан өскөнү белгилүү. А балким Роза Отунбаеванын бул мырк деген сөзү учурдагы бийлик башындагыларга багытталып жүрбөсүн. Ал деген саясатчы, экс-президент экенин эске алганда дал ушундай болушу да толук мүмкүн. А значит, сен ошо 1,5 жыл Кыргызстандын элинин 90%ге жакыны бул айылдар да. А значит, сен 90% мырктарга сага окшогон мырка келип президент болгонбу? Сени мына айылдан эмес Нью-Йорктон келдиң беле, же Токиодон келдиң беле, же Вашингтондон келдиң беле? Сен деле айылдан келгенсиң. Андан көрө өзүң эле унчукпай ушу мырктардын пенсиясын албай эле мырктардын налогуна жыргабай мынантип бардыгынан отказ кылып кой, уят болдум деп туруп официальный телевидениядан, центральный телевидениядан чыгып туруп кыргыз ТВ-дан кечирим сурай элден. Бүтүндөй айылдын элин, бүтүндөй 90% кыргыздардын бардыгын сен мырктар деп таштадың. Ошол жерде Роза Отунбаеванын жүргөнү жана ошол көргөзмөнү, аялдарды жалаңачтоо көргөзмөсүн колдогондугу өтө бул шермендечилик. Шермендечилик, себеби бул Роза Исаковна кайсыл бир деңгээлде мамлекеттик чоң ишмер. Мамлекеттик чоң ишмерлердин катарына жүргөн киши. Кечеге кылган өзүнүн жумушу менен ал коомубуздагы эң бир төмөн адамдардын катарына кирип калышы мүмкүн.
Кыргызстандан мыйзамсыз чыгарылган миллиондор тууралуу иликтөөлөр улантылып, бөлүктөргө бөлүнүп жарыяланып жатат. Уйгур улутундагы кытайлык бизнесмен Айеркен Саймаитиндин өлүмүнө байланыштуу териштирүү иштери Кыргызстанда активдешкени байкалды. Улуттук коопсуздук кызматында Жогорку Кеңештин депутаттары Алтынбек Сулайманов, Дүйшөн Төрөкулов, экс-депутат Ширин Айтматова, мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары Райымбек Матраимов сурак беришти. Экс-консул Эркин Сопоковтун катышуусунда тергөө иштери жүргүзүлүп, ал атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайына камалды. Ошондой эле Азаттык медианын журналисттери Али Токтокунов жана Ыдырыс Исаков күбө катары суракка чакырылганы да маалымдалды. Райым Матраимов болсо, коомчулукта айтылып жаткан айрым жагдайларга байланыштуу журналисттердин суроолоруна кыскача жооп берди. Эми мен 6 айынан бери чет мамлекетте бизнесмендиктен жүргөнмүн. Өзүңөр билгендей, кызычуу чыкканы кайра Кыргызстанга келип, тергөө менен кызматташып, мага болгон жалалардын баардыгын бетин ачуу мен үчүн өзү кызыктармын. Бирсе тергөө менен кызматташып, кишеше жооп суроолоруна жооп берет. Эч кандай кысым көрсөтүп беле? Жок. 700 миллион долларга кандай тиешеңиз? Эми 700 миллион долларга мен бүгүн так жана дан айтып кетейин. Менин 700 миллион долларга эч кандай 7 тыйына дагы мен тиешем жок. 7 тыйына да тиешем жок мен. Саймаитиндин танысы? Таныбайм. Көргөн эмесмин, аны мамиле да кылган эмесмин. Буга чейин сиздин байлыктарыңызды укук коргоо органдары текшерип чыккан атайын органдар кандай? Эми укук коргоо органдары мени 7 ай текшерди. 7 айдын ичинде мага эчтеке табылган жок. Салык боюнча түшүнбөстүк талап тартыштар болду. Бизге айтылган сумманы биз төлөп бердик. Бул жакта эмне деген суроолорду бересиз? Эми айтпадымбы, тергөөнүн сырларын сакташ менен колго түштүм деп. Эч кандай кысым болгон жокпу? Жок, кысым болгон жок. Учурда социалдык тармактарда болуп жаткан окууларга кандай чогулуп атасыз адамдар? Бүгүнкү күндө мына азыркы күндө мага болуп аткан жалалар, жалган жалалардын баардыгы жалган биринчиден. Экинчиден бүгүнкү менин аброюма шек келтирип мага жалган маалыматтарды тараткан бүгүнкү күндө Али Токтокуновго жана Ширин Айтматова жана башка журналисттерге мен бүгүнкү күндө сотко бердим. Алар менен сотто далилдешебиз. Ал эми Азаттык болсо, Азаттык радиосу эл аралык деңгээлде болгондуктан мен Азаттыкка эл аралык деңгээлде сотто даярданып жатабыз. Рахмат. Ал эми тергөө аяктадыбы же дагы улаанабы? Тергөөнүн аягына чейин мен Кыргызстанда болом. Эч жака кетпейм. Буюрса ошол жерде болобуз. Ал эми кийинкиси качан болот экен? Айтылган жокпу? Бул чакырышат, чакырганда келебиз да. Рахмат. Рахмат силерге. Жогорку кеңеш болсо, Кыргызстанда уюшкан кылмыштуулукка каршы өкмөт жүргүзүп жаткан күрөштү канааттандыраарлык деп тапты. Бирок ички иштер министри Кашкар Жунушалиев 2019 жылдын башынан бери 126 кылмыш иши катталганын, өткөн жылга салыштырмалуу 447 көп экенин айтты. Ошондой эле министр оор кылмыштар көбөйгөнүн белгиледи. Ички иштер органдары жыл башынан бери уюшкан кылмыштуу топтордун 130 мүчөсүн кармаганын да маалымдады. Кайра эле Кыргызстанда уюшкан кылмыштуу топтор жок экенин да айтып салышты. Кыскасы, өкмөттүн ишин депутаттар каалашабы жокпу, баары бир колдоп кубаттап турганга мажбур экени көрүнүп турат. Контрабандисттер Кыргызстанда жыргап атышат. 20-чы жылда парламентке келебиз деп атышат. Азыр бүгүнкү күндө өкмөт тарабынан системалуу иш аракеттер болуп атат. Ушул контрабанданын негизги ушундай көрүнүштөрүнө системанын негизинде жок кылынууда. Азыр мына мен айтып кеткендей Эркештан менен Торугартта онлайн камералар турат. Кыргызстандан нактылуу акча чыгарып кеткен бул контрабандабы? Эгер ошол акча чыгып атканда декларацияга кирбесе 10 000 доллардан ашканы бул контрабанда. А кечеги пачкаланган акчалардын чыгып кеткени? Ал боюнча мен аэропорттогу чыгып кеткен видеолор жөнүндө 260-чы статьянын негизинде 10 000 доллардан ашкандан кийин сөзсүз түрдө декларация жазылат, чектөө жок. Сиз отуруңуз, ички иштер министри жооп бериш керек. Манас аэропортундагы бир таңга акчаны көтөрүп кетти Керимовду өлтүрүп. Ошону сурап атам. 4 адам аныкталган, анын ичинде экөө кармалып,
экөөсүнөн 180 миң доллар биз тинтүү учурунда алдык жана экөөсү издөөдө азыркы күндөчү. Коррупция менен кылмыштуулук менен сиздер күрөшө албай калдыңыздар. Сиздер президенттин Сооронбай Шарипович уят кылдыңыздар. Силер чарчап калдыңар же чал болуп калдыңар. Андыктан отставкага кеттиңиздер эртерээк. Жеңиш Барбекович, ушул тармакта мындай ишти элге туура жеткириш керек. Жетпей калып эле башка жолдор менен башка саясатчылар алып алып, кылычын чыгарып алып бүгүнкү күндө жалпы мамлекеттин туруктуулугун башка жакка бура баштап атат да. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын бюджетинде бир тыйын, урматтуу депутаттар билесиздер, баардыгы биздин көзөмөлүбүздө. Бүгүнкү иштеп аткан ишиңиздерди жетишерликсиз деп баа берет элем. Биз мындай недостаточно койсок дагы, неудовлетворительно койсок дагы, комчулук уже бааны койгон. Макул 74, каршы жок, баары 74, катталды 103, токтом долбоору кабыл алынды. Рахмат урматтуу депутаттар. Эми буйруса колдоп бергениңиздерге чоң рахмат. Бизде аябай жакшы жумуштар башталган, мына фискализация мына чек аралда боюнча. Буйруса мына неме бердиңиздер, аны толугу менен аткарып, сиздин жаныңыздарга келип, дагы жоону беребиз. Рахмат колдоп бергениңиздерге. Рахмат, иштегиңиздер жакшылап. Эми парламент ар дайым эле силер үчүн мындай уят боло бербешибиз керек да. Мына бүгүн силердин суранычы менен биз өзүбүздү өзүбүз подставить эттик. Урматтуу Алмамбет Насырханович, буйруса контрабанда жок деген чечимди чыгарып бердик силерге. Жакшы иштеп атат деп. Ошондой эле болду да. Рахмат. Иштейбиз, иштейбиз. Силер менен иштеңиздер, иштеңиздер. Күнү түн иштеңиздер. А балким президенттин антикоррупциялык саясатын ишке ашыра албай жаткан өкмөт да, эркин, бирок көз каранды депутаттар да тарап эле кеткени туура болор. Саламатта калыңыз. Thank you.